Автомобиль. К3. Жылы 2015. Сатылат ушу машина, объем 1.6. Корейский вариант экен. Жылы 2015. Диск 17 экен. Зимний кышкы баламдор экен. Баламдоры комплект 4-ө бирдей, жаңы машина 2015-те жылы. Ушу сатылат. Ушу машина. Салондору кожаный салон экен. Kia K3 жылы 2015. Ушу сатылат. $9000 экен. Наг акчага болсо кичине түшүрүп беребиз. Наг акчага болсо. Kia K3 ак түстө.